ТВ телеканалының эфирдеги уақытысын сайтқа бар улантат. Студияда Айбек Еркебаев, саламатсыздарбы? Жогорку кеңештин өнүгүүчү депутаты Камчыбек Жолдошбаев өзүнүн оригиналдуу ойлору менен бөлүшүп турбаса башы ооруйт окшойт. Мындан мурда ал эркектердин укугу корголбой жатканын айтып, азыр аялынан коркуп үйүнө досторун алып келип, арак иче албай калганын жар салган эле. Эми кечээ парламентте депутаттар машинеси жок, чириген компьютерлерде отурушат деп агынан жарылыптыр. Жогорку кеңештеги өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев жол жана транспорт министри Замирбек Айдаровду убактылуу кызматтан алууну өкмөткө сунуштады. Буга министрдин Бишкек Нарын, Нарын Торугарт жолун куруп жаткан кытайлык China Road and Bridge Corporation компаниясына таандык машинени кызмат үчүн минип жүргөнүн негиздеди. Депутат бул жаатта кызматтык териштирүү жүргүзүүнү сунуштоду. Мамлекеттик номуру 1010BZ Lexus 570 унаасы China Road and Bridge Corporation ишканасына катталганы тууралуу маалымдалган. Мекеменин тендерлерин утуп жүргөн чет элдик компаниянын машинесин кызмат үчүн колдонуп жатканын айрымдар жемкорлук катары сыпаттоодо. Бабановко кошула коем деп былтыр парламенттик шайлоодон жыдып калгандан бери саясаттан алыстап, үнжинсиз кеткен Атажурт партиясынын лидери Камчыбек Ташиев да шайлоо жакындаганы калганда кыймылдай баштады. Аны тегеректегендер Камчыкенин кийинки жылы өтчү президенттик шайлоого тымызын даярдана баштаганын кеп кылууда. Аларга ишенсек, Ак Үйдүн коргонунан ашып түшкөндөн кийин ташы ылдыйлап кеткен Ташиев мырза сырттагы жана ичтеги таасирдүү кишилер менен жолугушуп, шайлоо боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө үлгүрүптүр. Азыр болсо аттуу баштуу саясатчылар менен чайлашып, өнөктөш издеп жаткан гербез экен деп жазат де-факто басылмасы. Коалициядан атамекен өнүгүү Прогресс фракциялары чыкканы калганына сүйүнгөн Өмүрбек Бабанов тагдырдын өгөй баласындай болсо да, болбой эле президентке кошомат кылуу менен жакындаганы байкалууда. Эки фракция чыгып кетсе, Республика Атажурт коалицияга кирүүгө ынтызар. Түпкүлүгүндө Бабанов кандай да болбосун Атамбаевдин колтугуна кирүүгө, керек болсо бийликтин президенттик шайлоого талапкери катары чыгууга бар күчүн жумшоодо. Суперкейджи порталынын элдик видео бөлүмүндө оюндан от чыкты. Балдар кыздан өч алышты деген аталыштагы видео жүктөлдү. Видеодо өлкөдөгү тойлордун биринде кызыктуу оюн болуп жатканы көрсөтүлөт. Оюндун эрежесине ылайык, эки топко бөлүнгөн жигиттер таттуу тортту батыраак жеп түгөтүшү керек. Тортту жегенге ылайыктап кармап берип турган кыз улам жигиттердин бетине таттууну жакын алып келип, бетине сыйпоого аракет кылат. Бир маалда бир жигит тамашага улай тамаша дедиби же кызды сынап көрүү үчүнбү, айтор тортту кыздын бетине жаба салат. Кызыктын баары ошондо башталып, колундагы торт менен кыз жигитти көздөй бир урат. Ошто мектеп директору милицияга пара берип жатканда кармалды. Директор окубай Орусияга кетип калган 6 балага мектепти аяктаганы тууралуу жасалма аттестат берүүнү кол астындагыларга буйруган. Бул тууралуу милицияга маалымат түшүп, анын мыйзамсыз аракети аныкталган. Ишти өз ара бүтүрүп, жаап салууну өтүнгөн директор милиция кызматкерине 100 доллар пара сунуштаган. Тартип сакчылары аны акчаны берип жаткан учурда кармашкан. Жунусов кызматтан бошоп, Коёналиев элчи болобу? Жакын карада сырттагы элчиликтерибизде кадрдык өзгөрүү болгону калган окшойт. Ушул тапта тар чөйрөдө бир катар элчилерибиз жаңыларына алмаштырылары айтылууда. Мисалы, Түркиядагы өкүлүбүз Ибрагим Жунусов кызматынан бошоору тууралуу кеп тарады. Ошондой эле президенттин иш башкармалыгынын башчысы Турусбек Коёналиевдин Германияга элчи болуп кетээри камкууланды. Эмнеси болсо дагы Кыргызстандын чет элдиктерге позитивдүү жагын таанытып, эл аралык мамилелерде тажрыйбалуу адистерибизге ишеним артылса экен. Антпесе акыркы жылдары чет жакадагы кыргыз жарандарынын өз элчиликтеринен канааттандырарлык жардам ала албай жүргөнүн угуп билип жүрөбүз. Булак де-факто. Эскерте кетсек, Ош ТВ телеканалы интернет булактарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооп бербейт. Ушуну менен биздин берүүбүз соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар.